Салам, менин атым Кундуз Таштанова, Инстаграмда мен Белла Стелламын. Мен кыргызымдын жөнөкөй эле кызымын, мээримдүү энемин, эки кыздын апасымын, сүйүктүү жубаймын жолдошумдун. Ысык Көл областынын Кара Тал айылынан болом жана кичинекейимен бери мен жөнөкөй эле врачтардын үй бүлөсүндө чоңойгонмун. Мени ата энем эч качан мындай жаман сапаттарга үйрөткөн эмес. Дайыма түз жүр, адамдарга жакшылык кылгының, жамандык эч бир кылба, билимди жакшы беришип окуш керек. Жакшы окусаң, канчалык жакшы окусаң, кызыл менен бүтсөң, жакшы болот жашооң, жакшы иштерде иштейсиң деп билимге көп басым жасашкан. Кичинекейимен бери бетимди кызартып алып, монтип орусча билбей, айылдан келген кыз Токмокко көчүп келдик. Ошол жактан мыкты алтын медаль менен мектепти бүттүм. Андан кийин университеттерди кызылдар менен бүттүм, бирок жумушка кире албадым. Ошондо мен 20 жашымда 2010-жылы Италияга барып иштеп келем дедим. Өжөрлүгүмдү карабайсыздарбы? Бир тил билбей, бир таанышым жок, тил билбей, тааныш жок, ушул Италияга кетип иштейм деп кетип калганмын 20 жашымда. Максатым абдан чоң эле, себеби менин максаттарым эң биринчиси ата энеме жардам берүү, бир туугандарыма жардам берүү, элге кызмат кылуу болчу. Кичинекейимден бери мен кыялымда, ушу бешинчи класстан бери эстеп көрсөм, кыялым ушундай: элге кантип жардам берсем, ушундай колунда жок үй бүлөлөргө моундай жакшы жардам берип, бир кило рожки, бир кило сахар бергим келчү да. Анан азыр эстесем, бул менин чыныгы ички сезимимдин бири экен да. Ушул менин кыялдарым азыр ишке ашып келе жатат. Мен Инстаграм аркылуу, мен бизнес жаатында айымдарга өздөрүн жашоодо өздөрүнүн жолун тапканга, өзүнүн бизнесин өнүктүргөнгө баардык салымымды кошуп келемин. Себеби мен үчүн канчалык көп ийгиликтүү айымдарды жаратсам, ошончолук мага ийгилик, Кудайымдын астында даражам да көтөрүлөт.